Misal üçün vaxtlarda atpadın mı? Yok aytın. Жоқ. Отырыңыз. Özümdü. Mamleketi çok kızın. Biri uru. Doğatpay hazır. Urunu jaman doğatpay. Çok. Тура misal. Ал жана шайлоп байлоодо тигиминен уламайт атат. Жана калыстыктын өлүп кеткенде. Жок ал уруу деген кайра күчүп атат азыр. 11-классты бүткөн бир жылкылар катышат азыр. Жамандык жакшылыкта, тоюнда. Жылы бирлер катышат. Ошол эмненин нугунда, уруунун нугунда кетет. Достуктун дагы мамилеси. Эми азыр биз түшүндүрүп атабыз да. Бирок ошол тигилердин көргөн үйгө ошода. Эгерде жол төмөн жактан келе алсак Таласта, Манас чокусунда от жагылган, түн ичинде алуу. Андан келип Кароол чокуда жагылган. Анан Бакай ташта. Демек жол тияктан келе атыр деген сөз. Бияктан келе атса биринчи Бакай ташта Кароол чоку. Душман келе атат деген сөз. Телефон жок, эчтеке жок. Мындай эмне кылат? Суу бойлорунан качып өзөнгө эл. Терленди да калабы? Суу тигине чыгып кеткен. Ошол жакка чыгып кеткен дагы мына тиги ошол жактагы кыз келиндер каруусунда илинип жүргөн. Жөбө биягында. Анан жанагы төбөлөр менен өгүздөрдү ал сайдаган эмес, жакын, үйгө жакын. Малды да теңдей. Ошондо аялдардын колунда ошол үйдө картаң жаш балдар. Мал анан эгерде окус душман тиги капчык өдөп кетип баратса, мисалы 5 жаш өдөп бара келе турган болуп калса, заматта жүктү тиги жүктүп, малды айдагандан жогоруп көчүп кеткен. Көчүп отуруп айтылган жер бар мисал. Жанагы мөңгүн этегинде. Кээси бар, көрүнбөй турган мөңгүнүн үстүнө да боз үйдү. Заматта тие салган. Жана ала кесте экөөдү каап салып үстүнө көлдөгөн салып койгондон эч бир балага суу өтпөйт. Ал эми артта келатканда окус душман келаткан болсо ыры татып турганда. Жажы. Ал эми эркектер болсо бияктан душмандын көп басын билип, баланчада көп болсо асылбайт, жойулуп жүрөт. Тияктагы кыргыздар менен кабарлашып, уруктар менен. Бул мындай, тигиндей экен деп, анан жалгыз жарымдап келаткан болсо кол салып токтоп таштандар. Анан ошондо көрдүм тиги кыздардын тарбияланганын. Эркектер жана эр жигит эл четинде, жол бетинде деген ошо. Накпы? Тигинде. Кыз келиндер жана бүт малдын да, жанын да, тукум бар кетеяка мөңгү баргандан душман бара албайт мөңгү жактан. Анан тиги дагдарак жактарга. Ал убакты бул. Анын душман кеткенен аралыгы түшүп келе берет. Мынакей кыргыздын баатыр кыздар. Биз ошолордун баардыгында көп түрү бар. Биз пропагандала алынган жокпуз. Бир гана бизге тиги Жамын мырза ушулар гана калды. Айганыштай көрсөтө албайт алар жөн эле. Кызсайкал. Курманжан. Сайкал деле баатырдыгы менен эрдик көп көрсөтпөйт баягы сайышка. Курманжандатка башкаруу. Данышман акылдуу. Ай чүрөк Манаста деле көп аялдар бар го баатырлык. Жок, жөнөкөй мындай кыргыздын азыркыдай баатырлардын пропаганда жок болуп калган. Караганда ким бар? Зууракан кайназары бар. Эми ошонун деле пропаганда азыраак да. Бул өмүрүнүн бала чакадан кечип болгон кишилер. Эл журтун өнүрөсүн. Азыр жок андайлары? Азыр деле бар. Барбы ушундай? Азыр барбы? Бар. Азыр атай албайм, бирок бар. Мен бир кыздын дин анан
Filosofiya önce yazgan, hazır esimde yazganını okudum. Baş var. Emne kılуу керегин айтып атат. Анда ошону сиз билеткен соң ошону биз алып чыгышыбыз керек анда пропаганда кылып. Ой, биягында даярларды бүтүп алачы анда. Азыр биякта даяр кылганды мынтип жебей жатпайбы? Компьютер деген туткунда кылды да. Эмне калды? Биз башка темага өтүп кеттик. Таппызда. Суроо берип атат, мугалимдерди кантип кесибин сүйдүрсөк болот дейт. Завуч суроо. Болгон токой аны Кесибин издеңдер. сүйдүрүш керек дейт. Мына мамлекет азыр эң чоң нерсени иштеп берди. Дагы да иштейт. Эң тоскоол ушул айлык маселеси болчу да. Бизге окшогон гана эмелер таштаган жок да. Ал эми калгандары таштап кеткендер канча. Эми ошентип отуруп бияка арткан саткандары келген. Мугалим. Детякта жогорку окуу жайына дагы өтпөй калгандар жеринде киши барбай атат, ушуга тапшыр деген. Таза болбосо мугалим болосуң да дейт, Таза ата энелер. болбосо, мынакей, так түшүнүк. Таза болбосо мугалим болосуң да деген. Көрдүңбү? А мектептин босогосуна жанагындай күчтүү иштер келбей калды. Эми жете албай атат кайра мектеп күчтүү иштерге. Ооба. Бейбаштык кылса эмне кыла аласың? Эркекче ийин алып кеттим. Мен сенин байкең болом деп тур. Жакыда чаап дагы мындай азыр жыга чабым. Кайталап. Кээбилер ошону каксыкка кылган гана. Какс кылбасаң болбойт. Ооба. Ошого какыс кукусту жасаганың үчүн ал ант эмес, кайра гумандуу педагог болот. Бир жолу бир киши менен төмөн жактагы остановка аялдама деп калдык, аялдамада отурганбыз. Анан эски мугалим экен. Анан мен да мугалим, экөөбүз сүйлөшүп отурбуз. Анан айтат, мен ушул жерде жашайм. Мен жол жүрүп бирдеме болбошу түшүп калганмышмын. Анан бир жолу ушул жерде отурсам, силос жүгөрүнүн жана майдаланганды же ушул ушундай баскан жыттанган жанагы ачкын жыттанган машина токтоду дейт. Токтоп анан бүлкүлеген чоң жигит түштү дейт. Билектер түлгөн, анан басып таандым дейт. Илгери мени сабадым эле дейт да, аябай. Анын ичинде бул мени таанып токтоду деп ойлодум дейт. Анан эмне кылат? Сабып кетеби деп корктум. Ойдо тур да. Анан келели учурашты дейт. Дөмөлө агай дептим эле. Анан түшүңүз машинеге деп айтты. Дагы чыгып чыктым дейт. Чында. Анан кабинеге салып алды дейт. Агай деди, мен бир кезде ит болчумун деди. Мен ошондо сиз менин жинимди көйүп салып сиз киши кылгансыз. Мен эми мына ошол эмгегим менен баар тапкан жакшы шофер болуп, бала чакам бар, баарын өзүп атам. Дайыма эстеп жүрөм. Эми мен азыр муну тете калып барып төкмөкмүн дейт. Же барып салабы бирдеме? Жана силосун. Мен сизди Карастын немесе чейин жеткизип кайра кетем. Деп салыбынан келип жеткизип, рахматын кабаттап айтып, анан кетти дейт. Мен киши болгон үчүн сизге милдеттүүмүн дейт. Болбосо мушташкан жинди болуп же түрмөдө ятмакмын дейт. Мынакей. Тарбия алган. Мына кумандуу жана тийбе дегендин бир жагы бар, жаман жагы да бар. Кумандуу педагог. Кумандуу педагогкада жинди болсоң дагы, мамлекетке каршы болсоң да тийбе деген сөздөн бир жагы бар ошонун. Баланы сүйүп, жакшы көрүп алып турган нерсе, мен ал жөнүндө айтып аткан жокмун.
Peki de gerek kebir oldu. Küçükten çıktı. Азыр ата-энелердин кругозору башка да. Ошол учурдагы ата-энелердин кругозору менен азыркыныкы салыштырыш өтө кыйын да. Азыр балдарына эме урмак түгүл сүйлөсөң келет да азыр. Катуураак сүйлөсөң келет. Жанагы. Азыркы балдарды айтып атабыз ошо. Жок, кийинки ата-энелерде. Кийинки ата-энелер да. Азыркы поколениядагы ата-энелер азыр. Азыркы. Өздөрү ушундай болчу болгондор. Дагы бир мисал айтып берейин. Арал мектебинdebiz, bir günü sabak бүтүп тарайын деп жатканбыз. Анан Кайсы жылдары? көп жыл өтүп кетти. Bir көп жылдары магазинде иштеген аял бар эле. Колунда уржуну бар кирпеди. Келип анан тарайсы кетпей айынан айындар, отуртула деди. Эмне бирдеме айтабы деп анан мейли. Буга улуу кишиге ыймандуу болгон отуруп калдык. Отурду анан жашырабыз турду эле, мындай сабашып. Алда столдун үстүндө истечи деп айтты. Анда мындайларды тиңдей алып стол үстүнө. Анан кужунду ачтырып турганын баягы козун этин биширип атыптыр. Эки өтөлкө арагы да бар экен. Анан көтөрүп таңыр кабагында деп айтты. Мен мугалимдерди жактырчу эмесмин дейт. Дайым эле магазинге карыз сурап жүрөт. Эмки айлыкты берем, тигине байкуштар дайым эле жетпей, ушуда кишиби деп көргөндө эле ушуга да бекер эле окуган карасаң эмне кылат? Дейчмин дейт. Анан не берем бар эле дейт. Жүндү болчу дейт. Демеле келип мага мындай алып бергиле деп аткарбасаң жерге жатып алып бакырчы деп башын жерге урулатчы дейт. Билет четин айтып атам да бейбашты окumuş. Анан 1-класска алып келдим дейт. 1-класста Зина деген бекен эсимен чыгып кетти мугалим. Окуп 3 ай, 4 ай өткөнү баягы келесі olan kişi olup kaldı deyip. Şunun çeçip, degizlep, жанагы төшөктүн астына мындай кыр чыгарттырып коюп дейт. Тишин щетка менен жууп дейт. Ошентип киши болуп калыптыр дейт. Анан отуруп алып ойлондум дейт. Ой, мугалим дегенде Киши турбайбы. Sanatçı. Ama bu da çok güzel. El katar.